Бүгүн сизди бийлиги менен коркутуп, добушуңузду аламын дегендерден коркпоңуз. Алардын бүгүн олтурган орду эртең шайлоодон кийин жок болуп, кабинетте эмес, түрмөдө олтуруп калышы мүмкүн. Алар ошондон коркуп, сизди бүгүн добуш берүүгө мажбурлап жатканын түшүнүңүз. Бүгүн сизге бандитмин деп келип, жүрөгүңүздүн суусун алайын дегендерден да коркпоңуз. Алар бүгүн бандит болушу мүмкүн, бирок эртең шайлоодон кийин бандит болуп, көчөдө карапайым элге күчүн көрсөтө албай калышынан коркуп аткан бир жөнөкөй эле адам. Ал ошон үчүн сизди бүгүн коркутуп, эртең дагы бандиттигин уланта албай калбайын деп жандалбастап жатканын баамдаңыз. Бүгүн баары сиздин колуңузда. Сиз ак десеңиз ак болот, кара десеңиз кара болот. Мекенчилдик сезимиңиз муунуп өлгөн жоктур. Добушуңузду таза адамдарга бериңиз. Келечек алдындагы жоопкерчилигиңизди сезиңиз.